Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Өспүрүм сатууга чыкты. Жашка 2 жаш чыгат. Беш кашка экен жаныбар. Чу, чу. Мына, аркасында көргүлө. Чу. Жашка 2 жаш чыгат экен. Айтып өттүк, мына төрт бутун көрсөтөлү. Алдыңкы эки буту, аркаңкы эки буту ак, шешиктери жок экен жаныбар. Өспүрүмдүн толук көрүнүшү. Бойлору бийик. Булардын үстү жагынан да көрсөтүп коеюн көрүнүшүн. Чы, чу, чу, чу. Алды жагын көрсөтүп коелу төштөрүн. Чу. Омуроолору кенен, омуроосу да. Буттарын көрдүңөр, туугандар, шишиктери жок. Аркаңкы буттары өспүрүмдүн, карагылачы, стойкасы, фигуралары жакшы экен. Түлөй эле экен эле арыгыраак. Сору алды арты келишкен экен. Аксынын Кербен шаарында турат бул тай. Баасы 150 000, туугандар, сурайсыңар. Негизи өспүрүм чоң, туугандар. Үчү башы дагы көрүп атасыңар өзүңөр.